кутман күнүңүздөр менен. Адаттагыдай эле Санат телекомпаниясынын жаңырган жылдын башындагы актуалдуу тема аттуу түз эфирдеги көрсөтүүсү сиздердин назарыңыздарда. Урматтуу көрөрмандар, биз бүгүн ушу жыл башындагы өзүбүздүн түз эфирдеги көрсөтүүлөрүбүздү жыл жыйынтыктарына арнап жатабыз. Анткени өткөн жыл аздыр көптүр биздин республикабызда бир топ жетишкендиктердин жылы болду. Кемчиликтер да жок эмес. Ар бир коллектив, ар бир мекеме, ишкана, ошондой эле ар бир район, область кандай жылды жыйынтыктады. Ушул багыттан алганда биз бүгүн Бишкек шаарындагы негизги райондордун бири болгон Сверлов районуна келип токтолдук. Биздин бүгүнкү түз эфирдин коногу Бишкек шаарынын Сверлов райондук муниципалдык администрациясынын башчысы аким Осмонов Мурат Мукашбекович. Мурат Мукашбекович, биздин көрсөтүүгө кош келиңиз. Саламатсызбы? Рахмат. Эң биринчиден эми райондун башчысы болуп турасыз. Ушу жаңырган жылыңыз менен куттуктап коеюн. Сиз аркылуу сиздин райондун эмгекчилерин куттуктап коелук. Себеби эл деген эл баардык тармакта өзүнүн күчү менен иштеп жатат. Ошол ишиңиздерде ийгилик болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен бүгүнкү келген коноктун өмүрбаяндык таржымалдык маалыматы менен тааныштырып коюуга уруксат этиңиздер. Осмонов Мурат Мукашбекович 1976 жылы Кемин районунун Шабдан айылында туулган. Эки билими бар. Биринчиси Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин физика факультетин 1998 жылы ийгиликтүү бүтүргөн. 2010 жылы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн алдындагы Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясынын юриспруденция бөлүмүнүн эл аралык укук адистиги боюнча аяктаган. 1998-2010 жылдары Кыргыз Телекомдо инженерден баштап филиалдын директоруна чейинки бардык тепкичтеги жумуштарды басып өткөн. 2010-2015 жылдары Билайын түйүндүк мекемесинде, уюлдук мекемесинде жооптуу кызматкер болуп иштеген. 2015-2016 жылдары коммерциялык ишмердүүлүк менен иш алып барган, агроөнөр жай комплекси боюнча эл менен түздөн-түз иштешкен. 2016-2017 жылдары жарандык курулуштарды салуу жана оңдоо түзүү иштери боюнча жоопкерчилиги чектелген Максим Групп аттуу коомдук генералдык директор болуп эмгектенген. 2017-2019 жылдары Сокулук райондук мамлекеттик администрациясынын аппарат жетекчиси. Ал эми 2019 жылдын 22 январынан бери тарта борборубуздагы Сверлов районунун муниципалдык администрациясынын башчысы, аким катары иштеп жатат. Ишиңиз ийгиликтүү болсун. Биз билип тургандай же сизди аңдып тургандай чакырып турбуз, себеби сиздин аким болуп иштегениңизге 1 жыл болуптур. Адатта биздин эми аким менен сүйлөшө тургандагы бир эле чоң сурообуз бар. Бул суроо жылды район кандай аяктады? Ушул боюнча кеп баштап берсеңиз, анан телекөрүүчүлөрдүн суроо жооптору менен андан ары түз эфирде көрсөтүүбүздү улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу кайталап коеюн. Биздин жыл жыйынтыгына арналган көрсөтүүбүзгө Бишкек шаарынын Сверлов районунун акими катышып жатат. Биздин көрсөтүүлөр 0550 12 82 55 телефондору аркылуу бизге өзүңүздөрдүн түз сурооңуздарды берсеңиздер болот. Сөз кезеги сизде. Рахмат. Эми Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгына ылайык бул жылды абдан жемиштүү десек болот. Буга себеп болуп, биз бүгүнкү күндө жасап жаткан ошо отчетторубуз, кагаздарыбыздын баарын тең текшерип, ушу жыйынтык чыгарып аткан учурда өзүбүз ошо күбө болуп жатабыз. Буга абдан биздин шаардын мэри Айсембек Суракматов басым жасап, пландардын баарын тең жылдын башында ушу жанагы жаңы конуш, элдин көйгөйлөрүн чечүү, актуалдуу темаларын боюнча бүт ушу ишмерчемдердин баарын түздү эле. Ошо ишмерчемине ылайык 2019 жылы биздин Сверлов районунда 14 жаңы конушка ошо өнүктүрүү максатында көп ошо социалдык, экономикалык жана маданият, гуманитардык жагынан өнүктүрүүгө аябай чоң өбөлгө болду Кыргыз Республикасынын президентинин ошо жарлыгы. Бул нормативдик актыга биз дагы ошо өзүбүз иштеп чыгып, көп ушу элдин көйгөйүн тең ошо мониторинг кылып, аябай ушу баарына тең караганга, көйгөйүн чечкенге аракет кылдык. Буга айта кетсек, ошо биздин жаңы конуштарыбыз шаардын региону деп да эсептелинип кетет. Бул шаарда жакын жайгашканы менен суу маселеси, таза суу маселеси,
электр энергиянын чыңалуусу жана ошондой эле жол, жарыктандыруу ушундай маселелердин баарын тең биз чечкенге аракет кылып, абдан жакшы жыйынтыктарга бүгүн келдик деп биз толугу менен айта алабыз. Жарыктандыруунда айта кетсек, биз көп учурда чет өлкөнү көздөй учканда дагы, самолеттон келатканда дагы ошо караңгы көрүнүп эле көзгө жаман ушу көчөлөрүбүзгө келип машина менен кетип баратканда дагы караңгы көрүнүп турчу эле ушу көйгөй боюнча быйыл дагы эмдиги жылкыга дагы биздин кала башчыбыз ушу басым жасап ошого 3000 точка түйүн жарыктандыруу боюнча ошол планга бизге киргизип жатат. Кудай буюрса, бул каржылоо маселесин дагы чечилип бүгүнкү күндө мэрия тарабынан ошону дагы ошо максат кылып жатабыз. Ошого карабастан быйыл дагы ушу жарыктандыруу маселесинин көйгөйүнүн көбү ошо чечилди деп биз ошо айта алабыз. Андан тышкары суу маселеси, таза суу маселесин тилекке каршы ушу биздин районго чектеш болгон дагы ушу жаңы конуштар бар. Алар Ала Мүдүн районуна, Сокулук районуна караштуу жерлер бар. Эми Сокулук баягы Ленин районуна, эми ошентсе дагы көйгөйлөр окшошуп жатат. Бул таза суу маселеси. Таза суу маселесин чечиш үчүн өзүбүздүн ушу биздин тургундардын маселесин чечүү максатында дагы ушу бизге коңшу жайгашкан Ала Мүдүн районунун конуштарын дагы ушу камтып келе жатабыз планга. Ушул жылы бүт жанагы проекти, долбоорлор архитектура тарабынан, Бишкек водоканал муниципалдык ишкана тарабынан проектилердин баарын тең биз бүтүрүп, эмдиги жылкыга өзүбүздүн бюджеттин титулуна 20-жылдын киргиздик. Бу дагы Кудай буюрса ишке ашат. Андан тышкары канализация. Бардыгыбыз билебиз, үйдө жактан бизге суга суу ушу шаарга келет дагы, анан көбү ошо жанагы система, ирригациялык системанын баарын тең эскирип, андан ары ушу жанагы ремонттон аз ушу өтүп, акча аз бөлүнгөнүнүн кесепетинен ылдыйкы зонабыз, баягы Жибек жолу көчөсүнүн ылдыйкы жагы биз өзүңүздөр да жакшы билесиздер, абдан нымдуулук, анан жердин астындагы суунун көтөрүлүшү ушу абдан чоң көйгөй жаратып атат. Бул дагы актуалдык тема деп дагы биз ушуну эсептеп, бул боюнча дагы мен ошо райондо ошо штаб түзүп, тиешелүү органдардын кызматкерлери, жанагы адистери менен отуруп сүйлөшүп, ушундай жыйынтыкка келип атабыз. Ошо суунун баары токтобой, өйдөн келген суунун баары жакшы сугарылбай, ошо ирригациялык системасынын начарлыгынан ылдыйкы зонага суунун баары көп топтолуп, ушу жер саздак болуп жатат. Жер алдынан суу чыгып атат, Жер алдынан суу чыгып, үйлөрдүн алдынан. Үйдүн алдынан. Анан ошол себептен анан Бишкек шаар кеңешинин депутаттары менен биргеликте ушу отуруп ушу маселени кандай чечебиз деп көп ушу отурумдар болду акимчиликте. 19-жылы биз ушу Элибесов көчөсү, жанагы мурунку Советский көчөсүндө ылдый жакта кеткен көчөлөрдөн жанагы Ак Тилек жаңы конушу бар, ошол жерде 30 жыл болду дагы ошо жаңы түптөлгөнүнөн баштап. Андан тышкары Дачный деген жер бар, бизде жана Карагачево Роша деп коет эмеспи, Карабак. Ошол жактагы жерлердин баарын тең планга киргизтирип, быйылкы жылы аяктап, ошо 19-жылы аяктап, Кудай буюрса, ошо 20-жылы жаз маалда ошо иштеткенге беребиз, Кудай буюрса. Ал жерде ошо канализация маселеси чечилди. Муну дагы биз ойлойбуз, чоң жетишкендик деп. Анткени ал жердин үйлөрү дагы ошо урап, үйлөрдүн баалары арзандап, анан ошо эл дагы кача баштаптыр. Бүгүнкү күндө биздин ошо адистерибиз айтып атат, эмдиги ошо 20-жылы Кудай буюрса кургай баштайт экен. Кургай баштачу болсо, ошо элдин да ошо көйгөйү чечилип калат деп биз аябай терең ишенебиз. Бизге ыраазычылыктарын айтышып, ошо Ак Тилектин эли, ошол жерде Кайынды Чалбай деген жаңы конуш бар, ошо жерден дагы каттар келип, ыраазычылык каттары келип, ошо сүйүнүп жаткан кези. Андан тышкары газ маселеси. Биз бүгүнкү күндө көрүп атабыз, экологиябыз кичине начарлап кеткенин. Анткени буга себеп болуп, мен жеке оюм, ошо жана 2008-жылдары электр дефицит болуп, мен өзүм деле ошо күбө болдум билем, жана 3 фазалуу жакшынакай жана мештердин баарын тең пломбалап
токтотту эле. Анан элдин баары көмүргө өтө баштаган. Менин көзүмчө эле Сокулук районунда ошо мектептердин кээ бирөөсү ошо көмүр жагууга өтүп, жана электрден баш тартышып көмүргө өтө баштады эле. Мына бүгүнкү күндө шаардын тегерегинде 40 жаңы конуш бар, ошонун баары тең азыр көмүр менен от жагып, биздин экологиялык абалды кичине начарлап турат. Бул дагы актуалдуу тема деп дагы эсептейбиз. Ошондуктан азыр Газпром компаниясы менен дагы ушу кылдаат ушу эсептеп, ушу жаңы конуштарыбызды газдаштырып алалы деген ойду бир ушу чогуу план түзүп жатабыз. Эми бул компания өзү деле кызыктар. Көп ушу кардарлар болсо экен деген ойдо, бирок ошентсе дагы биз жана алыскы жаңы конуштарды ушу газ менен камсыз кылалы дегенбиз. 19-жылы Учкун жаңы конушунда жана Кайынды, Чалбай конуштарында толугу менен ошо көгүлтүр от киргизилди. Бул дагы чоң маселе чечилди. Ошо ыраазы болуп жатышат, тамак жасаганда дагы тез бышат экен, анан таза дагы болот экен. Анан Газпром компаниясы дагы ошо кичине дем берип, элге дагы ошо бекер газ, жанагы ким быйыл газ мештерин койсо, ошолорго дагы бир 2-3 кубка жеткендей ушундай бир бекер газ берет экен. Акция катары. Жеңилдик берип атат. Жеңилдик берип, булар дагы ошо бизге ушундай кол сунуп, ушундай жакшы акцияларды сунуштап жатышат. Ошо айта кетсек, жол маселелери. Жол маселе биздин шаарды биз жакшы көрдүк. Ошо 18-жылдары Азиз Эмилбекович Сурахматов келгенде ошо ал киши да өзү куруучу. Ошонун баарына көңүл буруп, жанагы Кытайдын грантындагы долбоорлордун баарын тең көзөмөлгө алып жазатып, анан 19-жылы бир учур болуп калды дагы, кичине пландардын баарын тең кайра текшерип чыккан максатында ошо 20-жылы биз күтүп жатабыз. Ошо көп көчөлөр, мисалы мен Свердлов районун айтып кетсем, 10 көчө асфальт менен ошо капталып анан ошонун 6-су тротуары менен. Тротуар, жарыктандыруусу менен. Мунун бардыгы тең бир күндө келип чыккан жок. Ошондо канча чакырымды түшөт? 10 чакырым, 10 километр жол. Тротуар менен кошкондобу? Тротуар менен 6 километр, тротуары жок 4 километр. Баш аягы 10 километр жол. Ошо Кудай буйруса бизди ошо күтүп жатат бул долбоор. Бул боюнча маселени дагы мэрия чечип, ошо акча каражатын карап жатат, бюджетке киргизген. Кудай буйруса 14 январда Бишкек шаардык кеңешинин сессиясы өтөт. Ошол жерде бюджетти депутаттар бекитип берчү болсо эле, быйыл ушу аябай тездетип, тендерлерди эрте өткөрүү максатында шаардык кеңештин депутаттары ошол көйгөйүбүздү түшүнүп, бизди ошо кол сунуп, ошо маселени чечип берели деп, быйыл бюджетти эртерээк бекиткенге аракет кылып жатышат. Рахмат. Эми абдан жакшы көйгөйлүү нерселерди айтып бердиңиз да. Могу жерден бир 3 суроо пайда болду. Мен суроо бере кетейин. Анан мен негизги маселелерди сурайын дедим эле. Жылдын жыйынтыгы боюнча финансылык маселелерди. Биринчиден жанагы 14 жаңы конуш деп атасыз, ошондо газдаштырганда ошонун канча пайызы газдаштырылды да? Ошондо 14-түн 3 эле конушу деп эсептесек, ошондо 30%дан ашыгы, э? 30га да жетпей калып атабы ошондо. Жетпей калып атат. Бул ушу 20-жылдын ичинде жылап алдыга. Бул мындай экен. Мен бул маселени дагы ошо Газпромдун генерал директорунун орун басарына бердим элем. Бул боюнча кандай дагы иш кылабыз десе, булардын өздөрүнүн планы бар экен. Эми булар региондор боюнча эсептейт баш керек. Бул компания эми Орусия менен биргелешкен компания да. Ошо пландардын баарын тең, бюджеттеринин баарын алар ошо Орусиядагы өзүнүн башкы офисинен эсептешип, анан кийин ошо чыгарышат экен бюджетинчи. Бирок ошентсе дагы 20-жылга өткөндө ошо Абилдаев Болот Ералханович айтты, Сокулук жакты дагы биз ушу газ менен камсыз кылган атабыз деп чоң долбоорлор бар экен. Эми такыр эле шаарды деле өнүктүрө берсе дагы болбойт го, ал жерде дагы эми биздин эл, ошондуктан биз дагы ошо туура түшүнүп, күтүп, калган иштерибизди дагы аткарып жатабыз. Ошондо сиздерде канчага күтүлөт да, ошол жанагы калган
14-тün 3-өө кеткенде мына жагында 11 калып атпайбы? 11 калат. Ошо 11-ин баардыгын газдаштырылса, ошонун ичине киреби дагы, бир 50% жок дегенде киреби? Киргизгенге аракет кылабыз. Бул жакшы. Экинчи нерсе, жана сиз абдан эч жактан бери келаткан маселе да бул эми жанагы жогорудон келаткан суудагы арыктардын, лотоктордун ремонту. Бул эми көп каражатты талап кылынат. Булар эскирген, аны тазалап чыгыш керек. Бүтүп калган жерлери бар. Ошон үчүн суу жана шаар кирип кетип, тияктан эми жанагынтип жер алдынан мундуулук пайда болуп, жанагы тамдар көгөрүп, үйлөр көчүп калганга чейин барып атат. Ушул бюджетти кайдан табасыздар сиздер? Ошону ремонт жасаш үчүн. Бул боюнча эми Кыргыз Республикасынын президенти дагы ынтымак паркын ачып атканда, ушу 19-жылдын күз маалында, ошондо дагы айтты эле да, Кыргыз Республикасынын борбору илгерки жанагы жашыл шаар статусун кайра кайтарып келиш керек, ошондой максат деп дагы бизге биздин президентибиз багыт берип атат. Бул боюнча биздин вице-мэр, биринчи вице-мэр финансы караган, анан финансы тармакты караган, ошону жетектеген, анан мэрибиз бул боюнча абдан көп пландарды даярдады. Бул маселе бүгүнкү күндө чечилди деп айтсак толугу менен болот. Анткени бизге 4 районго азыр бөлүштүрүп, биз азыр 20 километрге жакын, 20 чакырымга жакын ирригациялык системаны жаңыртканга мүмкүнчүлүгүбүз бар 20-жылы. Муну мен мындай ачык эле айта алам, буга биз мындай ишенсек болот. Анткени 19-жылы дагы ошо мындай байкасаңыз көп жерлерде жаңы лотоктор коюлуп, мисалы биздин Свердлов районунда деле айтып кетсек, Достоевский, Үсенбаева көчөлөрүндө дагы жаңы лотоктор коюлуп жатат да. Эми эмдиги жылкыга кыйла салыштырмалуу көп болот. Биздин районго эле бир 5 километр ирригациялык системаны оңдоп түзүү иштери аткарылат. Муну да тендер аркылуу аткарасыздар да? Мунун баары тең мамлекеттик мыйзамдын негизинде мамлекеттик сатып алуу. Ал түшүнүктүү. Эми ал тендер демекчи дегенге келгенде эле акчага таккалганда эле, жана сиз өзүңүз айтып кетпеңизби, 14-январда шаардык кеңештин сессиясы болгон турат, бюджет бекитилген турат деп. Былтыр мен билем, былтыр бюджет кеч бекитилген. Ошонун аркасынан бир топ тендерлерден сиздер кеч калгансыздар. Акимдердин баары ыйлаган, ачыгын эле айтайынчы. Ошон үчүн ушул сиздин көзүңүз жетеби, ушул январдын ичинде бюджет бекитип, сиздердин колуңуздарга акча тээрине. Себеби сиздер тендерге мүмкүнчүлүк алыш үчүн да бир 2-3 ай кетет экен да. Алар тандап бүтүш үчүнчү. Анан кышында башталчу иш, жазында башталат, жазында башталчу иш күзгө калат. Эми уруксат берсеңиздер, сизге ушу терең ыраазычылыгымды айтып койсом, ушундай көйгөйлөрдү туура түшүнүп, сиз ушу тажрыйбаңыз бар окшойт. Сизге ошо рахмат. Көп мисалы биздин жарандардагы ошо мамлекеттик сатып алуу мыйзамындагы мындай жакшы түшүнбөгөн учурлар бар. Анан биз ошо жанагы түшүндүрүү иштерин дагы жасап атабыз. Анткени өзүңүздөр билесиз, тендер жарыялаш үчүн эле 21 күн кетет. Анан аны ичара жана утуп алган, утулуп калган компаниялар бирин-бирине арыз муундары болобу деп 10 күн күтүшөт. Ошентип 1 ай өтөт. Анан 1 айдан кийин жана комиссияларыбыз да бар, текшерет. Кимдин кандай мүмкүнчүлүгү бар. Анан ошонун баардыгы тең эле убакыт өтөт да. Сиз туптуура айттыңыз, муну өзүңүз да билесиз. Коллегиянын мүчөсүсүз. Ошол көйгөйдү 1 ай деп айтканыбыздан былтыркы бюджетибиз ошо апрель айында бекиген эле. Көрдүңүзбү? 3 ай болуп атат. Ошондо биз жылдын ошо аяк ченинде абдан кыйналып калдык. Абдан кыйналып, ушу биздин депутаттарга сурандык элек, ушу бүгүнкү күндө ушундай түшүнүгү менен кабыл алып, бизге ушу жардам бересиз деп аткан ушу кубандырбай койбойт. Мен ушу учурдан пайдаланып, Бишкек шаар кеңешинин депутаттарына дагы ошо терең ыраазычылыгымды айтып, ушу биздин бюджетибизди эртерээк карап бекитип берсе, ушу биз чогуу биргелешип элдин көйгөйүн чече алат деп ойлойт элем. Рахмат, Мурат Кашбекович. Эми урматтуу телекөрүүчүлөр, мен дагы бир жолу эсиңизде салайын. Санат телекомпаниясынын актуалдуу тема аттуу кезектеги түз эфирдеги көрсөтүүсү жүрүп жатат. Жыл жыйынтыгы боюнча арналган көрсөтүүгө Бишкек шаарынын Свердлов райондук муниципалдык администрациясынын башчысы Осмонов Мурат Кашбекович жооп берип жатат. Бизге телекөрүүчүлөрдөн суроолор келе баштады. Бирок багы илгери бизде бир салып бар эле, аким келгенде 6 суроо берсең эле маселе чечилет депчи. Ошол 6 суроонун мен 3-өн сурадым. Эң негизги нерсе түшүнүктүү болуш үчүн жылдан салык боюнча кандай чыктыңыздар? Соцфонд боюнча кандай чыктыңыздар? Ушуларды айта кетсеңиз.
Биз бул салык боюнча биздин кала башчыбыз чоң ошо басым жасап, биздин бир жыйындарда дагы катышып атканда да мага тапшырма берди эле, ошо салык базасын сен кара, көбөйтүп резервтерди кара, ошо сенде мүмкүнчүлүктөрүң бар деп ушундай бир тапшырма берди эле. Биз өзүбүздүн аппаратыбыз менен, адистерибиз менен отуруп бул боюнча абдан чоң ошо албан иштерди аткардык, жасап келдик. Бул мониторинг, бунун баары тең өзүңүздөр билесиздер, оор жумуш. Анан Кудайга жалгап да бүгүнкү күндө дагы ошо бизге жаңы ошо салык инспекциясына жетекчи келди. Ал киши дагы ошо кызыктар болуп, ошо жаңы келип, ошо жылды жакшылап жыйынтыктайлы деп отуруп экөөбүз ошо бир нече жолу жолугуп, бүгүнкү күндө жергиликтүү салыкты биз 17 миллион сом ошо артыкча ашы аткардык. Былтыркы жылга салыштырмалуу, салыштырмалуу. Ошондо канча пайыз? Жок, былтыркыга салыштырма эмес. Быйыл берилген планга ошо аткарылышы бизге 17. Канча пайызды түшөт ошондо? Ошондо биз 110%. Бул абдан жакшы көрсөткүч да. Көрсөткүчкө чыктык. Эми биз бүгүнкү күндө ошо менен дагы ошо мен ойлойм, ошо жеке ошо биздин администрация эмес, ошо бүт биздин МТУлардын, ар бир адистин, ошо биздин салык кызматынын кызматкерлеринин баарын тең ушул ишин жыйынтыгы деп ошо терең ыраазычылыгын билгизип, ушу жерди каратпай, элди каратып, ушунун баары адистерибиздин баарыбызга ошо рахматымды айтып кетем. Түз эфирди пайдаланып кеттиңиз. Эми телекөрүүчүлөр дагы сыйлайлы. Мурат Мукашбекович, могу жерде 0778 673 600 абонентинен Мирлан деген телекөрүүчүбүз сизге кайрылып атат. Бишкек. Жол боюнда турган күркөлөрдү алып салып жаттыңар эле. Ошол күркөлөрдөн сатып алсак болобу дейт. Күркө деген комок. Бул боюнча шаардын муниципалдык мекеме бар, УЗС деп коет, управление земельным строительство. Ошол УЗС мекемесинен барып сураштырса болот болуш керек. Анткени муниципалдык администрация түздөн түз бул ишти аткарбайт. Анткени бизде андай ыйгарым укук жок. Биз ошо кайсыл жерде жайгашкан боюнча маалымат беребиз, бирок ошонун баарын тең чыгарып кетүү боюнча ошо УЗС муниципалдык ишканасынын баары тең аткарат. Бүгүнкү күндө кайсыл жерге ал күркөлөрдү коюп аткан менде маалымат жок экен. Бирок маалыматтын баарын ошол УЗС деген ошо мекемелерден билип алса болот толук. Мен ойлойм, бул мындай көйгөй деле эмес болуш керек. Бирок баягы бир кезде мындай болуп кеткен да. Негизги көчөлөрдө, борбордук көчөлөрдө, мисалы үчүн Чүй проспектисинде, Жибек жолунун тегерегинде турган күркөлөрдүн баары автоматтык түрдө бир тазаланып кетпеди беле. Ошол нерседен улам күйүп калган киши болсо керек да, ошон үчүн кайрылып айтып атат. Экинчи суроо жанагы биринчи суроонун бандысы соцфонд боюнча маселеден чыктыңыздар пландан. Анан жер салыгы деген бар, автотранспорттук салык деген бар. Ушулардан кандай акыбал районда? Бул кичине бүгүнкү күндө салык системасында реформалар болуп жатат. Мурунку жылдары социалдык фонд ошо жанагы страховой взнос дегендин баарын өзү чогулткан, өзү ошо иштеген болуп атса, администрирование деп коет. Ошол жылдан баштап мунун баарын тең биздин салык инспекцияга ушу укуктардын баары тең өткөрүлүп, толугу менен өтүп кетти. Ушул жерден айта кетиш керек, бул жаңы мындай реформа болгондуктан биздин салык системасында иштеген адистерибиз мындай бир аз кыйналып калды башында. Мен аны дагы иштей өскөрдү да себеби. Анткени бул эми жаңылык да, реформа, жаңылык. Анан бирок ошого карабастан эми баягы кесипкөйлүк, биздин балдардын кесипкөйлүгү, анан мындай бир ишке болгон өзүнүн мамилеси, ошонун кесепетинен биз ушу бир айдын ичинде, бир жарым айдын ичинде тез эле бутубузга туруп, ушу социалдык жактагы ошо жанагы төлөмдөрдүн баарын тең тезден тез калыбыбызга келтирип алып, бүгүнкү күндө толугу менен иштеп атабыз. Мунун баарын тең жанагы соцфонддун адистерин салык инспекциясына ошо командировкалап атып чечтик бул маселени. Мурат Мукашбекович, эми мен сиздин өмүр баяныңызды, басып өткөн эмгек жолуңузду телекөрүүчүлөргө тааныштырдым. Абдан түйүндүү
эл менен түздөн түз иштешкен жерлерде иштепсиз да. Мисалы үчүн мына Морикил агропромдун агроэнергия комплексинин деңгээлинде иш алып барууда. Ушул жергиликтүү эл менен алар өндүргөн продукцияны сатып алууда өкмөт, ошол жергиликтүү администрациялар канчалык деңгээлде иш алып баратканы бул сизге тааныш маселе экен деп мен ушундай түшүндүм да. Экинчи чекеси мынакей аким болуп иштегенде бул аким катышпаган маселе жок да райондун ичиндечи. Мисалы үчүн сиздерде чоң базарларды камтып турасыздар. Ошол базарларда жана кассалык аппараттарды коюу маселесине келип такалдыңызбы? Себеби салык жыйноодо силерге ошончолук бир чоң жардам болот беле деген ойда. Мен мисалы бүгүнкү күндө мамлекетке пайда келе турган, анан биздин пенсионерлерге пайда келе турган долбоорлордун баарына тең толук кошулуп ошону ишке ашканга мен ошол тарапта болом. Анткени бул жана ККМ деп коет, контрольно кассовый машиналар Дордой базарына кире баштаганда дагы ошо бир өзгөчө ошо бир мамиле боло баштады эле да, сатып алуучулар тарабынан дагы, сатуучулар тарабынан дагы. Бирок ушу бүгүнкү күндө бул эффективдүү болдубу, болгон жокпу? Мунун баарын тең ошо салык инспекциясынын ошо кызматкерлери айтыш керек го деп мен ойлойм. Биз тараптан ошо контролдоп көзөмөлгө алып жүрүп, бүгүнкү күндө көйгөй тудурган жок салык жыйноо жагынан. Кайрада кайталып кетсем, ошо жана салык базасындагы биз карап чыгарып, ошо биздин мэрдин тапшырмасын аткарганга дагы биз ошо мен ошо өзгөчө мен ойлоп жатам, ошо бүгүнкү күндө эффективдүү эле болуп атат го деп. Бирок эгер ошончолук эле мисалы адистер, эксперттер айтчу болсочу, ушул биздин эсептеп, изилдөөлөрдүн негизинде биз ушуну таптык, момундай контрольный кассовый машиналар баардыгына кириш керек десем, мен андайларга кошулбаганга укугум жок. Мен мисалы андайды да колдоп турам. Бул маселе бир кезде көтөрүлгөн. Бирок ушул кандайдыр бир деңгээлде барып туруп токтоп калганда, эмне үчүн сурап атам да? Сиз өзүңүз аким катары абдан жакшы билесиз. Биздин республикада орто жана чакан бизнести өнүктүрүү боюнча атайын мыйзам бар. Буга президент дагы, өкмөт дагы абдан колдоп турат. Ошол эле кезде жана текшерүүлөрдү ар бир мекемеге баягы пландуу түрдө жибере берүүнү азайтууну жөнүндө дагы сунуш киргизилген. Бул эми ошо бизнести өнүктүрүүгө шарт түзүлүп атат да. Бирок ошондой эле учурда сиз эми аким катары сөзсүз билесиз. Аким билбеген эч нерсе жок менин түшүнүгүмдө. Көп мекеме ишканаларда эки бухгалтерия бар. Бирөө черный, бирөө белый. Эмне үчүн айтып атам? Анткени сөзсүз салыкты жашыруу бар. Сөзсүз түшкөн кирешени жашыруу бар. Ушундай нерселерге кагылыштыңызбы? Сөзсүз түрдө жылдын башында, былтыркы жылдын башында биздин шаардын коллегиясынын отурумунда Кыргыз Республикасынын премьер-министри катышты эле. Ошону көмүскө экономика боюнча сөз кылды эле ошо киши. Ошол маалда ошо коллегияда Мухаммед Чекеевич көмүскө рынок бул ушу биздин артка тартчу нерсебиз деп. Анан бул маселени мен жеке компанияларда иштеп жүрүп, частная собственность деп коет го, ошо статусу ошондо юридически. Ошону иштеп жүрүп мен дагы байкадым, бирок обороту аз компанияларга мунун мындай бир катып же болбосо эки бухгалтерияны жүргүзгөн бул көп деле мындай пайда алып келбейт экен. Кызыкчылыгы жок. Кызыкчылыгы жок. Болгондой туруп берет. Туруп берет. Мынча сом таап атам, мынчасын төгөм дейт. Ошондой эле экен. Чоң компаниялар болсо бүгүнкү күндө мен көрүп да жатам, ушу каржы полициясы жагынан аябай чоң иштер жүргүзүп жатат бүгүнкү күндө. Мен ошого дагы кубанып, азыр көп компания менен иштешип жүргөн кезде, анан бүгүнкү күндө да сүйлөшсөм, бүгүнкү күндө чоң компаниялардын жетекчилери мындай бирдеме катып же болбосо бир эки бухгалтерияны жүргүзгөнү өздөрү да кооптонуп турат. Анткени мунун баарын тең биз билебиз да, кесепетте эмне болот. Бул конфискация имущества, булар соттолуп, булар арест болуп, ошондуктан мындай эле ачык, айкын иштеген эле тура го деп ошондой бир ойго келип жатышат да. Түшүндүм. Рахмат. Дагы бир түйүндүү нерсени сурайын дедим эле. Кийинки учурларда мен журналист катары көбүрөөк ойлончу болдум. Анткени ушу кадрлардын алмашуусу кийинчерээк абдан тез болуп кетти да. Мына Сокулук районунда администрациянын аппарат жетекчиси болуп иштепсиз. Аппарат жетекчисисиз бирдей резюмеге кабыл алынбайт, кол коюлбайт. Андан кийин анан жетекчилик чечет.
Азыр болсо ошол нерсе өзүңүздүн колуңузда турат. Бир райондун кадрынын тагдыры, ошолордун алмаштырышы, кимдин кайсы жерге коюлуп атканы, кимдин жөндөмү канчалык, кимдин колунан эмне келет, кимдин колунан келбейт. Анан жогору жактан звонок менен келип түшүп калган кадрлар бар. Асмандан түшкөн кадрлар деген сөздөр бар. Же болбосо өмүр бою бир кызматтын майын чыгара иштеп, бирок ошону бир жооптуу жерге коюп койчу кадрды өстүрбөй аткан фактылар бар да. Ушул нерсеге келип кандай такалдыңыз? Мына Азиз Эмилбекович келгенден бери ушул реалдуу нерсенин бирөө катары ушуга аракеттенип атат. Бирок ойлонуп көрүңүз. Аким болуш үчүн бир районду 5 жылдан кем эмес бериш керек. Бул менин жекече пикирим. Анткени мен да өз убагында райкомдо иштегем. 5 жылдан кийин аким ошол районду чакмак алгандай, алаканына салгандай акыбалын толук өздөштүрөт. Бир жылга жетпей, 2 жылга тегерегенде кетип аткан аким, министр жана жооптуу кызматтагылар, ошо экономикалык мисалы үчүн министрликтин алдындагы бөлүм башчылар көз ачык боюнча кетип калып атпайбы? Ошо кадрларды алмаштырууга сиздин кыскача пикириңиз. Убакыт соңуна чыгып калды. Советтер Союзунан калган кадр система, кадрды өстүрүү, кадрды четтен карап, ошонун баарын тең учетко алып өстүрүү системасы бизге бүгүнкү күндө ошо биздин агайларыбыз, агаларыбыз, аталарыбыз айтып калат, ошо кандай болду эле ал кезде мындай четтен алып келип эле коюп койчу эмес эле. Анан кийин парторг болуш керек эле. Анан чарбада иштеш үчүн ошо жанагы негизи эле ошо айыл чарбаны көрүп келген кишилерди биринчи секретарь кылчу эле деп ушул система бизде бүгүнкү күндө жок деп нааразы болгондор көп. Анан мен буга толгон менен кошулам. Жакшы система жок болуп кетсе, мындай жүрөгүң дагы кысталат, кабыргаң дагы кайышат дегендей, бүгүнкү күндө кадр маселеси эң орчундуу деп мен эсептейм. Анткени дароо эле бир кадрды бир ушу кызматка койгон мындай табыш оорураак болот экен. Анткени компетенттүүлүгү, анткени жана тажрыйбасы, же болбосо жашы, ошонун баарын тең биз эсептешибиз керек да. Кийин кандай болот? Бул эл менен иштеше алабы? Азыркы күндө мамлекеттик бийлик, мамлекет жетекчилери айтып атат, элге жакын болгула депчи. Кээ бир ушу мамлекеттик бийликти, кызматты, муниципалдык кызматты бизнес катары көрүшөт экен кээ бир жаштар. Кээ бир жаштар мындай чоңоём деп мындай өзүнүн амбициясы болот экен. Карьера катары. Бирок бул баягы адамдын ичинде болуш керек деп мен эсептейм да, ошо адамдын ошо дээринде болуш керек. Мамлекеттик кызматкер болуш үчүн бул абдан чоң жоопкерчилик, бул жумуш абдан оор. Анан ошо эл менен жолугуп, эл менен сүйлөшүп, биле көйгөйүн билип мындай чечкенге аракет кылып, ушуну туура түшүндүрүп, ошонун баарын тең кылыш үчүн бул бир эле диплом менен эле чектелбейт экен да. Бул адамдын дээринде, жана ошо тарбиясында, чөйрөсүндө ошонун баарын тең эске алыш. Абдан жакшы, рахмат. Канча жаңы конуш менен жолугуп үлгүрдүңүз? Баары менен жолугуп? Баары менен жолуктум, албетте. Былтыр ошо январь айында мен ошо кызматка дайындагандан кийин эле өзүмдүн жанагы иш планыма киргиздим ошо жаңы конуштардан баштайын деп. Анткени ошо баягы регион өнүктүрүү деген акыры эсимен калбай, эл ошо абдан ошо сүйүнүч менен кабыл алган эле. Эсиңизде болсо керек, региондорду өнүктүрүү жылы деп жарыяланганда ошо баары ушу позитивдүү, биздин райондун ошо өзгөчө тургундары дагы ушу сүйүнүп кадимкидей биздин маселебизди чечкени келе атышат деп ушу даярданып, эл менен ошо жерлерде сходторду уюштуруп, эл менен жолугуп, анан мага кошо ошо мэр дагы ошо Азиз Эмилбекович Сурахматов ошо эл менен жолугуп, менин жанымда дагы ошо болуп, мындай колдоо көрсөттү. Мен ошо ыраазы. Мен ушундай деп ойлоном да, мына президентибиз абдан туура кадам жасады. Анткени аймактарды өнүктүрүү бир эле жылдын ичинде же 2 жылдын ичинде эле бүтүп кеткен жок. Көп биздин алыскы райондордо көп маселелер бар да. Борбор шаарыбыздын өзүбүздүн тегерегибизде жана өзүңүз айтып аткан 50 конуштун азыр 52 конуш болуп кетиптир. 52 конушта канча маселе бар да. Экинчиден санариптештирүү деген биздин эң прогрессивдүү, заманбап нерсеге келип такалдык. Үйдө отуруп паспорт алгандын эмнеси жаман? Үйдө отуруп баардык төлөмдөрдү төлөп койгондун эмнеси жаман? Мына ушуга баарыбыз жетпей атабыз да азыркы күндө, туурабы? Мына ушул ишти аягына чыгалы деди. Үчүнчү, балдарды колдоо деди да. Эгерде жаштарды колдоо деп болгондо жаштар чуркурап чыкмак. Бизди колдош керек, ар тараптан бекер окутуш керек, бизди чет өлкөлөргө жибериш керек, бизди ылгыт бериш керек, стипендияны жогорулатыш керек. А балдарды коргоо деген бүгүнкү күндөгү эң чоң маселе. Жаш балдардын өлүмүнөн кыскартуудан тартып, балдарды коргоо ушунчалык чоң нерсеге турат да. Мына ушул нерсенин үстүндө иштеген акимдердин бирисиз. Эмнеге келип такалдыңыз? Эмне кыйынчылык бар?
эми чече албаган эмне түйүнгө азыр такалып могу жериңизде турат. туура айттыңыз. Мен жана эстеп кеттим. Кыйшык бакты тиксең ошо бойдон кыйшык болуп өсө берет экен. Анан жаңыдан кичинекей кезинен тигип, анан ошо көңүл буруп сугарып, саң жашынакай дарак болуп чыгат экен да. Анан ошон үчүн жанагы саясат балдарды, жана жаштарды эмес, балдарды колдоо максаты бул эң туура. Анткени биз ушу мүмкүнчүлүк түзүп, ушу балдарды өстүрүп, биздин келечектеги ушул кадрлар келечекте биздин эл болуп берет го деп ушу терең ишенем да. Ушул боюнча санариптештирүү боюнча бул жылы абдан чоң бизге жаңылык болду. Жанагы абдан жакшы программа, информациялык система. Мен өзүмдүн кесибим боюнча физик инженер болгондуктан мен үчүн оңой болду бул санариптештирүү. Анан санариптештирүү боюнча да мен да ошо башында айтып кеткен так ошо менин сөзүмдү сиз кайталадыңыз. Буга бир эле жыл керек эмес. Бул деген бул мындай долбоорлор жана өнүккөн мамлекеттерде 5, 8, 15 жылга чейин жеткен болчу санариптештирүү. Ошондо гана келип чыгат. Биз бүгүнкү күндө дагы ушу темпте дагы жаш кармап келатабыз. Мына быйыл болсо дагы, эмдиги жыл болсо дагы бизге бул такыр ушу талыкпай иштешибиз керек бул багытта. Аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн социалдык паспорту деген бир азап болчу. Бул көйгөйдүн гана анака башы болчу да. Муну деген дүлөй же болбосо дудук же болбосо жанагы ата энеси жокторду канча деген жерге, мекемелерге справка чогулт деп жөнөтчү эле. Бүгүнкү күндө ошо жаңы системаны биз киргиздик, өзүбүздүн управление соцразвития деп коет, ошого киргиздик. Бүгүнкү күндө жап-жашынакай иштеп жатат. Мисалы 15-12 справканын ордуна бүгүнкү күндө 3 справкага чейин түшкөн кез болуп атат. Бирок мунун баарын биз такыр эле четке чыгарышыбыз керек. Такыр справкага чуркайт деген мындай сезим же болбосо мындай ой бирдиктүү терезе кирдиби? Бирдиктүү терезе кирип, Свердлов району ошо биринчи жолу болду. Биздин ошо мамлекеттик мекеме бар, инфоком, ошого заказ кылып биз жазатып, Кудай буйрса ошо биздин система бүгүнкү күндө башка бөлөк шаардын 3 районуна дагы белек катары берилип ошо иштетет да. Рахмат, Мурат Мукашбекович. Жаш болсоңуз дагы көп жакшы нерселерди айтып бердиңиз. Жанагы даракты эгерде кыйшытсең, кыйшык боюнча өсөт экен деген бул өсү чоң сөз да. Бул эми жаштарга карата биздин бир жасап аткан жакшы ишибиз деп түшүнүш керек, президент тарабынан, мамлекет тарабынан. Илгери мен жаш кезимде Зинский бульвары эле кезде азыркы Эркиндик бульварынын кесилишине келсем, ошол кездеги 1-май районунун акими Токон Асановна Шайлиева деген эже эртең мененки саат 6:30 ошол жерде планерка өтүп атыптыр, тургузуп алып. Бир 50дей кызматкер турат. Аппарат толук, андан сырткары бүт баягы чарбакерлери. Анан ошол жерден баарын тилдечүсүн тилдеп, көрсөтүүсүн көрсөтүп, анан ошол жерден тарап, анан кечинде 7-де кабыл алам деп коет экен да. Анан кийин убагы келип калганда мен ошол кездеги бир эми ачык эле айтайын, Ак үйдүн тапшырмасы менен ошол акимге Алтус Собол деген көрсөтүүгө ошол эже менен түшкелешип сүйлөшүүгө туура келди да. Ошондо сурадым эле, эже. Көп учурда акимдердин көбү, губернаторго барсаң деле, акимге барсаң деле жергиликтүү бюджет жетпейт, акча жетпейт. Бардыгын аткарууга мүмкүн эмес деп ыйлашат. Сиз Борбордук райондун акими болуп турасыз, 1-май району. Ак үй сиздин карамагыңызда турат. Жетеби өзүнүн бюджети өсүнө десем, эгер туура пайдалансаң жетип, анан сенин өзүңө дагы ашат. Райондун өсүнө дагы деп айткан эле да. Ушул суроону сизге бергим келип атат. Жергиликтүү бюджет бардык структуралык керектүүгө жетеби? Кыскача. Кыскача айтсам, мен мындай эле бир мисал келтирип кетейинчи, уруксат берсеңиз. Биз кичинекей кезде Тайнемдин колунда да чоңоюп калдык. Тайнемдин пенсиясы 60 рубль болчу. Атам мамлекеттик кызматкер, айыл чарба министрлигинде иштечү. Өзү зоотехник. Анын айлыгы 150 рубль болчу. Апам бухгалтер болчу, Кыял мамлекеттик ишканада, Кыялда. Анын 120 рубль болчу. Ошондо кошкондо 270 рубль менен атам менен апам аччу эле да, тиги Тайнемдичи. Бул 60 рубль менен эле кандай ушу кийден неме тамак жасап алып, бизди келип тамак берип, ушу баарына жетет. Жеткирип атат. Бизге байпак алып берет, келип топ алып берет мага, менин иниме дагы ушу оюнчук алып берет. Атам, апам алып бере албайт анын баарынчы. Эми акчасы берекелүү экен ага Тайнемдинчи. Бул туп-туура айтылган сөз. Эгерде бул дагы бир кичине салыштырып кетсек, улар чогуу жүрөт да. Жанагы мамлекеттик
бийликтегилер ошо жана акимдерди айтып калышат кээ бир учурда бизге ыйгарым укук жетпейт депчи. Кээ бир айтат бизге бюджет жетпейт депчи. Туп-туура айтты Тохон Шайлиева, мен аны билем. Губернатор дагы болгон Көлдө ал киши. Мен кичинекей кезде ошо көп кызыгып, ошо саясатты карап отурчу элек. Ошо кезде ал киши дагы ошондой көп жакшы жерлеринде көрсөтүп кеткен. Губернатор болуп турган кезде дагы көп акимдер ошо туурачу, алдын кылган иштерин туурачу ушундай эжекебиз бар эле. Анан бүгүнкү күндө мыйзамдын баары так жакшы жасалган. Ыйгарым укук акимде толтура, туура колдоnuш керек. Бюджет мүмкүн акча, мамлекет акча жакшы эле бөлүп берип атат. Бирок эми бир маселенин баарын бир чечип салышта болбойт экен. Бирок ошону пландаштап алып, акырындык менен эң актуалдуунун баарын тең биринчи кезекке коюп туруп, анан элге биринчи кезекте эмне керек, кайсы көйгөйдү ошентип чече келсек да, эл деле түшүнөт. Эл деле түшүнөт, баягы биз мындай эле демек мамлекетпиз. Туура пайдаланса жетет. Туура пайдаланыш керек. Рахмат. Эми убакыт деген ушундай экен. 40 мүнөт кантип өтөт деп ойлогон аттык эле 40 мүнөт аягына чыгып кетти. Биздин көрсөтүүнүн бир салты бар эле. Камера маңдайыңыздагы сиздики, 1 мүнөт эркин микрофон. Эли журтка, өкмөткө, керектүү дистанцияларга айтчу сөз барбы? Эми учурдан пайдаланып, биздин ошо Свердлов районунун тургундары, шаардын тургундарына ошо келген жаңы жыл менен, жаңы жыл жаңылыктын, жакшылыктын жылы болсо экен деп куттуктап кетким келип турат. Бардыгына ошо каалап кетерим, Кудай кырсыктан сактасын, биз ден соолукта бололу. Ошону адамдын ошо эң эле чоң көйгөйү ошо ооруп калганда гана түшүнөт. Ошон үчүн мен каалап кетерим, элибиздин пейили, өзүнүн ошо жанагы материалдык жактагы ошо көйгөйлөрдүн баары тең аман болсок, ден соолукта болсок чечилет. Бүгүнкү күндө биздин мамлекетибиз менин районумдагы активдүү катышкан ошо эл тарабынан туура кабыл алынып жатат. Абдан биз кылып жаткан ошо реформаларды, мэр жактан кылган реформаларды, өкмөт жана президент тарабынан кылган реформалардын баарын тең биз бүгүнкү күндө ушу аябай сүйүнүч менен, кубаныч менен кабыл алып жатабыз. Бүгүнкү күндө жанагы жемкорлуктан түшкөн акчанын эсебинен мектептерге жаңы корпустар салынып жатат. Мындай деген болгон эмес биздин тарыхта. Бул ошондой келген акчада, акчанын багыты ошо балдарга, ошо мектептерге багытталышы, бул деген биздин ошо аксакалдарыбыз бүгүнкү күндө айтып атат, ошо президенттин кыраакылыгы, айкөлдүгү деп. Мен ошо бүгүнкү күндө биздин элибизге ушундай түшүнүп, туура кабыл алып, баардыгы ушундай бири-бирине дем берип атканына абдан чоң кубанычтамын. Ошондуктан биздин кыргыз эл аман болсун, кырсыктан Кудай сактасын, калганын баарын тең тиленсек ошо Кудай берет деп мен ошо терең ишенем. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Мурат Кашкевич, ушул убактыңызды бөлүп, убакыттын тардыгына карабай, ушул түз эфирди сыйлап, бизге келип, ушу эли журтуңуздун алдында 4 райондун ичинен биринчи жолу чыгып аким катары отчет берип атасыз. Ишиңизге ийгилик каалайлы, өзүңүздүн ишиңизге ийгилик каалайлы. Башка өткөн жолуңуз жаш болсо дагы жакшы экен, эл аралап чыккан жигит экенсиз. Өңүңүз дагы биздин телевидениянын тили менен айтканда фотогеничный экен. Ишиңиз ийгиликтүү болсун. Сиз аркылуу сиз жетектеп жаткан райондун элине бардык жагынан ар тараптан өсүүнү, жакшылыкты, ийгиликти, аманчылыкты каалап койгула уруксат этиңиздер. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин Санат телекомпаниясынын актуалдуу тема аттуу кезектеги түз эфирдеги берүүсү ушуну менен соңуна чыкты. Биздин түз эфирдин бүгүнкү мейманы Бишкек шаарынын Сверлов райондук муниципалдык администрациясынын башчысы Аким Осмонов Мурат Мукашбекович болду. Кайрадан эфирден жолукканча саламатта болуңуздар. Кийинки кезек Бишкек шаарынын 1 май районунда.